Өтө көп мактоо болуп кетти окшойт, бирок чындыгын айткандагы, бул турмуштагы жашаган шарт аракеттердин баардыгын айтышты. Бул жердегилер айта турган сөздөр деле аз. Ар бир инсандардын, ар бир чакырылыштын, ар бир кезектеги чакырыктарга жооп бере турган кездер болот экен. Ошо, тилекке каршы дебейбиз, эгемендүүлүк болгондон баштап кыргыз мамлекеттүүлүгүн өтө кыйын өткөл кездерди өткөрдүк. Шериктеш мамлекеттердин ичинен биринчи жолу улуттук валютаны киргизгенде, урматтуу депутаттар, жаңы келгендер угуп койгула, коңшу мамлекеттер, тууганбыз деген мамлекеттер жолун дагы, темир жолун дагы баарын жаап койгон. Бул жерден бир гана шартты биз аткарбай койгонбуз: улуттук валютаны киргизерден мурун сөзсүз түрдө 6 ай мурун шериктеш мамлекеттерге кабар кылыш керек эле. Эгер биз андай кабарласак, кыргыз мамлекети туңгуюкта калмакпыз. Кичинекей өзүбүздүн мамлекетибиз. Ошондуктан жашыруун чечим кабыл алынып, Кыргызстанга бир жылдын ичинде толугу менен тамак аш керектүүчү товарларды, айрыкча өндүрүшкө кооперациянын негизинде коюлуп аткан товарларды алып келип, өзүбүздүн чыгарган 6 айлык продукциябызды сатпастан сактап калып туруп, ошону менен кыргыздын улуттук валютасын киргизип, алдыга жылганбыз. Кандай болгондо дагы, урматтуу туугандар, ошол жердеги бир эле рубль кулаганда эмес, доллар менен албай, согуш кезиндегидей швейцарский франк менен төлөйсүң деген коңшу мамлекеттерибиз бар. Өткөргөнбүз. Апаз Жумагулович айткандай, бул жерде 93-жылы, сиздерге айтып коеюн, Бишкек шаарында 2 күндүк ун калган, 15 күндүк буудай калган. Урматтуу туугандар, Мереткан Шеримкулов деген бир фамилиясы шериктеши бар эле. Ал киши Бишкек шаарындагы нан заводунун директору болчу, комбинаттардын. Бир күндө Бишкекте 25 тонна нан жабылбаса, Бишкекте бунт болмок. Эртең менен саат 4тө закладка болду дегенде, ошондон кийин биз үйгө барчубуз же болбосо барбай калчубуз. Эми бул жерден алып келгендеги баардык нерселерди айтканда, шериктеш мамлекетке барып жол табыш өтө кыйын болгон. Эң негизгиси, биздин шериктеш мамлекеттер газ менен нефтепродуктун бербей койгондо, энергетический коллапска туура келебиз дегенде, ал кезде иштеген Чыңгышев бар болчу, андан кийин Медеткан Шеримкулов иштеп аткан, Апаз Жумагулович, биз Токтогул каскадын 6 саатка жапканбыз. Шериктеш мамлекеттердин ичинен казак туугандардын энергетика жапкандан кийин Казакстан 12 сааттан кийин чыккан, эмнеге светти өчүрүп койдуңар деп. Биздики алда транзит менен келчү, Токтогул каскадынан чыккан Өзбекстан, Казакстан менен биз келчү. Биздин айласынан ошондой шартка барганбыз. Өзбек коңшуларыбыз 2 сааттан кийин суунун азайганын билип, 2 сааттан кийин Токтогул каскады учуп келип, 6 сааттын ичинде маселени чечкенбиз. Өтө кыйын учурлар болгон. Эми муну айта берсек боло берет, тарых калыш керек, өзүнчө тастыктайт. Бирок тилекке каршы, мен айтып кете турган нерсе, биздин архивтерде, борбордук архивдеги дагы, кыргыз телевидениясында дагы эч жерде эч кандай архив жок экен. Мен атайын карап чыктым бир айдан бери. Жогорку Кеңештин архиви жок экен. Ошондуктан мен келечекке бул маселелерди айтып атканым, өтө кыйын кезде, мына Апаз Жумагулович бул жерде отурат, бир айга мындай өтө токтоло турган нерсе да, Америкага барып, международный валюта менен Мировой банкка сүйлөшүүгө жөнөттү. Ким финансын түшүнсөңүздөр, билесиздер, 1-апрелден баштап дүйнөлүк финансылык кыймыл башталат. Апаз Жумагулович эмесе мени 11-майда жөнөттү, же чечип келесиң, же келбейсиң деп. Ошол жерде келгенде, бияка келгенде күндүз болот, аякта түн, күндүз болот. Биякта түн болгондо Апаз Жумагулович мага чалат, күндүз болот бул жакта, сен келбей эмне прописка кылып алдың деп, Америкада деп. Ошол кездеги алып келген 1 миллиардка жакын кредит менен гранттар Кыргызстандын өткөн кездеги кыйынчылыгына өтө чоң жардам берген. Андан тышкары, айтып кеткенде, бул жердеги айткан энергетикалык жактан биз айтып коеюн, урматтуу туугандар, ошол кездегилер билбей, мына жерден айтып кетти, Таш көмүр ГЭСи менен Шамалды Сай ГЭСи бүткөн эмес. Бир тыйын сырттан инвестиция алып келсең туруп, ошол жердеги кошумча чыккан электроэнергияны коңшу мамлекеттерге 18 центке чейин сатып туруп, ошолордун акчасын төлөп, Таш көмүр менен Шамалды Сайды эксплуатацияга киргизгенбиз. Андан тышкары, Апаз Жумагулович, Медеткан Шеримкулов жакшы билет, дамба жетишпестен туруп, ошол жердеги лопастар иштебей калып, айласынан дамбаны 28 метрге чейин көтөргөнбүз. Токтогул менен Шамалды Сайдын ГЭСтин кубаттуулугу 31%ке көбөйгөн. Эң кыйын кез бизге болгондо, урматтуу туугандар, азыр да кыйналып атабыз. Өзбекстандан ал кезде Россиядан газ келчү эмес, азыркы нефтепровод келип аткан газопроводдо нефти келчү Чымкентке чейин. Газ бербей күнүгө эң чыр чыккан ушул Жогорку Кеңештин сессиясында биринчи маселе, мына Медеткан Шеримкулов отурат, сессиядан чыгыңыз, маселени чечип кел деп Апаз Жумалович менен жөнөтүп, өтө кыйын кез. Мына эми депутатка кийин келип, шайланып келип депутат болдук. Өтө кыйын биринчи баштоо деген, урматтуу депутаттар, кыйын. Сиздер жетинчи чакырылыштын депутаттарысыңар. Көп маселелер ордуна келип, көп маселелер чечилип калды. Эки гана мамлекет менен чек арабыз чечилбей атат. Бул маселеде чек араны чечкенге аракет кылыш керек. Кыргызстандын потенциалы абдан көп, урматтуу туугандар, сиздер туура түшүнүп коюңуздар. Мүмкүнчүлүгүбүз көп, иштеп кетебиз. Бул жерден абдан мындай айтып кетишти. Межпарламентский ассамблеяга барганда азыр дагы депутаттар мына барып жүрөсүңөр. Кыргызстандын кадыры канча экенин канча коюп койдук эле, ошол кадырын түшүрбөй жүргүлө. Кадырга жетүү өтө кыйын нерсе, а кетириш бир күндүк нерсе. Бул жерден Кыргызстандын парламентинин, мына азыр баштан айтып кетишти, ушулардын баардыгын айтышты. Эң кыйын кезектерде эмне экен, урматтуу туугандар? Чечилбеген маселе болбойт, чечиш керек. Бирок бир гана нерсе кыйынчылык: ошол жерден канчалык бизге аз түйшүк алып келсин, канчалык болсо, утуш менен кыргызстандык мамлекетин чечиш керек. Экинчи мен айта турганым, урматтуу депутаттар, баарын айтып келе атам. Сүйлөгөн сөзүмдө дагы тиги ошо жетинчи чакырылышта айткан сөзүм бар, үчүнчү чакырылышта айткан сөзүм бар экен. Үч бутактын бийлиги шайлоо түрүндө бири бирине көз карандысыз, ыраттуу иштөө үчүн келиш керек. Бизде андай системаны иштеп, ыраттуу иштеместен, ар бир бутактын бийлиги, ал тургай ар бир ведомство өзүнүн жеке кызыкчылыкка кетип калып атабыз. Бул шарттардан чыксак, эгер биздин Кыргызстандагы чече турган мамлекеттер болсо, кызыкчылыктар болсо, буга да карабасаңыздар. Экинчиден, мен үйрөтпөймүн, мурун катуу сын айтып жүргөнмүн. Сынды айткан кишиге айтыш керек экен. Баардыгынан ар бир президенттерге азыр мен ушул 17 жолу кат жаздым, баардык президенттерге, баардыгы менен иштештим. Баардыгын жамандабаш керек, ар биринин өзүнүн орду бар. Андан айта турган тушканым мынау: депутаттар, азыркы жетинчи чакырылыштын депутаттары, сиздер карап көрсөңүздөр, тогуз жолу өзгөргөн, 13 жолу толукталган конституцияны эң мыкты полномочияңар бар. Сиздерди эч ким кетире албайт, үчтөн экиси менен депутатты жоопко тартат. Президентти аткаруу бийлигин, урматтуу депутаттар, конституцияны же мыйзамдар аткарылбаса, импичмент жарыялоого толук укугуңар бар. Мурун мындай парламентте эч качан полномочия болгон эмес. Бирок тең салмактуулук болуп калды бул жерде кантсе дагы: аткаруу бийлиги, парламенттик бийлик, сот бийлиги деп. Мен айтарым эми сиздерге ушул пикирим. Ушунчалык көп сыйлап койдуңуздар, жакшы сөздөр айтылды, баардыгыңыздарга чоң ыраазычылык билдиремин. Канткенде дагы парламент деген бул француз менен англичанга которгондо мындай собрание говорунов деп коет, сборище говорунов дейт. Эми парламентте сүйлөш керек, айтыш керек, популярдуу болуш керек, бирок чечимдерди сөзсүз түрдө кабыл алыш керек. Анан акыркы айтарым, урматтуу депутаттар, аткаруу бийлиги менен сот бийлиги менен отуруп туруп, башка ведомство менен бир күн, менин оюм, сунушум, пикирим, чогулуп туруп, ушул жерде кеңешип туруп чечип койсоңуздар. Биз бири бирибизди жамандагандан сырткы гана душмандарыбызга биздин ички талаш тартыш бар экенин билдиришип турабыз. Кандай болгондо дагы ички өзүбүздүн талаш тартышыбызды керегинче билиндирбей, талашып тартышып, акырында жакшынакай кылып кесип чечип, андан кийин сыртка чыгарсак, биз канчалык бири бирибизге каршы болуп турсак, ошончолук четтеги биздин коңшу мамлекеттерге, башкаларга жол ачып беребиз деген сөз. Биздин айткандан өзгөрүп кетпейт. Андан көрөкчө чогуу отуруп, ток этип чечип койсок маселелерди, абдан жакшы. Бирок элге ошонун баардыгын туура түшүндүрсөк. Мен сиздерге, урматтуу депутаттар, ушундай мүмкүнчүлүк бергениңизге чоң ыраазычылык билдиремин. Келген биздин кадырман, ардактуу аксакалдарга дагы чоң рахмат айтам, ыраазычылык билдиребиз. Кыргыз элибизде тынчтык болсун, токчулук болсун, ынтымак болсун, алдыга өсө берели, алгалай берели, баардык болуп аткан кемчиликтерди жокко чыгара берели. Бир гана Конфуцийдин айткан сөзүн айтпай калыпмын. Бул Кытайдын окумуштуусу айткан: «Өткөн кезде жашаган мамлекетке душманыма дагы албайм», — деп. Ошондуктан өткөн кезден тезирээк өтүп кетели. Сиздерге ден соолук, бактылуу, аманчылык болсун. Рахмат сиздерге, чоң ыраазымын.